Жалал Абад шаарынын мэриясынын аткаруу комитети 2018 ичинде аткарылган иштерди талкуулады. Шаар мэри төрагалык кылган аткаруу комитетинин жыйынында өткөн жылдын социалдык экономикалык жыйынтыгына кеңири анализ берилди. Ошондой эле шаар мэриясы алдыңкыларга ардак грамоталарды тапшырып, мыктылардын эмгеги бааланды. Быйылкы жылы аткарылуучу иштердин планы бекитилди. Биз Жалал Абад шаарынын 2019 жылга бюджетин талкуулайбыз жана кароого алабыз. Ошол убакыттын ичинде дагы негизги түшкөн акчалардын көпчүлүгүн биз ошо шаардын өнүгүшүнө адрестүү түрдө дареги менен жумшап, шаарда жашоо, шаардын тургундарына жана шаарга келген конокторго комфорттуу болушун, таза болушун, жарык болушун жана эң негизги коопсуз болушуна биз дагы күчүбүздү салып келебиз деген оюбуз бар. Аткаруу комитетинин жыйынында өткөн жылы көптөгөн ийгиликтер жаралганы айтылды. Айрыкча инфраструктуралык курулуш иштери көп жүрдү. Бирок ийгиликтер менен бирге эле кемчилдиктер да болбой койгон жок. Мындай пикирди шаар мэри айтып, быйыл да аткарылуучу иштер көп экенин белгилеп өттү. Ошол эле учурда айрым жетекчилерге каттуу талап койду. Да, ал жерде да кемчилик бар, жок эмес. Мен ачыгын айтам. Бардык нерсени идеально тегиз болуп туш кылып бердиңер дегенде мен алысым. Кемчилик бар. Ал боюнча мына жетекчиге нургулук айтылып жатат. Эртеңки күндө подрядчик өзүнүн эсебинен кепилдигин ошо айтканда кылбаса, бюджеттен копейка бербейбиз. И мен ачыгын айтам ушул жерде. Бир подрядчикти, бир фирмачты никогда мен кабинетиме кабыл албайм. Кээ бир кемчиликтер бар эле биз жакшы десек болбойт. Кээ бир кемчиликтер болду. Аны биз ошол кеткен кемчиликтердин утуп алган подрядчиктерди өздөрүн чакырып, өздөрү эсебинен бүгүнкү күнү ошол жумуштардын баарын бүтүрүп, 1 жылдык гарантия менен алышты. Жыйындын жүрүшүндө шаар мэри көрүлүп жаткан камкордуктарга карабай, билим берүү сапаты дале жогорулабай жатканын сынга алды. Бир дагы алтын сертификат алган окуучу жок экенин баса белгилеп, билим берүү тармагы абалды жөнгө салуу керектигин каттуу эскертилди. Шаарыбызда жеке мектептердин саны көбөйүп кетип атат. Бул дагы бизге терс таасирин тийгизип атат. Себеби дегенде ал жердеги мугалимдердин айлык маянасы жогору. 25 миң, 20 миң, алды 30 миң сомго чейин алат. Ошондуктан булар биздин жакшы мугалимдерибизди тартып кетип атат. Андан сырткары бул мугалимдердин сандык сапаттык жагы, бул пенсия жашындагы мугалимдерибиз көп. Ошентип жылдан жылга билим берүү тармагында ушу жакшы мугалимдерибизди башка жактарга кетип калганда бул билим берүү сапатынын төмөндөшүнө да алып келип атат. Жыйында кемчилдиктер жана артыкчылыктар кеңири талкууланды. Жыйынга катышкан өкмөттүн областагы ыйгар муктуу өкүлүнүн биринчи орун басары Мамасалы Акматов жакшы иштери үчүн шаардыктарды алкап, айрым көйгөйлөргө да токтолуп кетти. Жалал Абад шаарында азыр жылдан жылга эле инфраструктурасын, социалдык экономикалык өнүгүүсүн уже жылда өсүш бар да. Өзүңүздөргө деле белгилүү болгондой, мына мурдакка салыштырмалуу жолдордун жакшыруусу, башка жактары бүт бардыгы. Мына ошого карабай эле мына азыр жалпы эме боюнча мен деле азыр суроо бердим, көрдүңүздөр. Азыр булар бир гана көрсөткүчтөн ошол республикалык бюджеттен чыкпай калды. Но анын дагы жүйөсү бар. Көптөгөн жумуштарды кылышыбыз керек. Мына ол шаардагы мындай абалды эме кылуу үчүн чече турган маселелер көп да. Жыйындын соңунда шаар мэри жергиликтүү бийлик аткарган иштерди айтып, алдыдагы планды ортого салуу үчүн эртең коомдук угуу уюштурууларын, ага ар бир жетекчи катышуусу керектигин баса белгилеп өттү. Ошондой эле үстүбүздөгү жылы курулуш иштеринин көлөмү азайбай турганын, бирок бардык башка тармактарда да иш өткөн жылга караганда жакшыруусу тийиш экенин эске салды. Жумагүл Закирова, Аскарбек Сабаев, Жалал Абад шаары.